Үчүнчү келген байгеге 37 000 сом, төртүнчүгө 19 000 сом, бешинчиге 8000 сом. Бул аябай мыкты байге. Мына беш байге. Кунандын биринчи келгенине 80 000, 95, 98 000, 100. Кунандын баш байгеси 103 000 сом болуп атат. 103 000 сом. Мына кунандын биринчи келгенине. Экинчи келгенге 45 000, үчүнчү келгенге 18 000, төртүнчү келгенге 12 000, бешинчи келгенге 6000. Кунандын, тайдын биринчи келгенине 58, 55, 58, 60, 60, 65 000 бирдеме сом болуп атат тайдын биринчи келгенине. Бул аябай жакшы да. Жок, ошону айтып атам, ошону кошуп. Мен деп колуңарды көтөрүп. Көтөев Алмазбек Токтогул Каражыга чайлы. Канча круг берди? Төрт. Төрт круг. Куту төрт круг. Evet. Мен бул жерден айтам, сен төрт круг. Көтөев Алмазбек. Төрт круг куту. Сейитбеков Кайрат. Сейитбеков Кайрат. Сейитбеков Кайрат. Камчыбеков Байсултан. Камчыбеков Байсултан. Мен деп койбойм. Барбы? Камчыбеков Байсултан. Асылбаш. Асылбаш барбы? Болбайсыздар бердирек. Кайнарбеков уулу Мурат барбы? Жакен уулу Алмаз. Токтогул. Шеркан Талас. Эме кылабыз, туугандар. Аттар өткөндөн баарыбыздан Талас. Нуртилек Токтогул. Нуртилек Токтогул. Мен де колун атып. Алтынчы номер. Беш, алты кетти. Таалайбеков Канимет Жалал Абад Аксы, жетинчи номер. Мырзабеков Амир Сокулук. Жарабайт, макулмун. Ким жарабайт? Качканын кой бирилеп кетет. Мырзабек Амир. Байке, бияка качыңыздар. Болду, байке, аттарыңыздар өттү, бияка эле туруп туруңуздар. Ариет Талас. Ариет Талас. Көкташ барбы? Келелик, келелик. Сатылганов Нурула Талас. Бакайыр. Кана мен деп колум. Бастыр, бастыр. Акбаралиев Кантемир Аксы Коштаба. Таласпы Ариет? Өтөр. Астаналиев Мунир Аксы Коштаба. Азыр кое бергенден 5 болуп калды. Бергенден 5 атат да, мындайрактан кое берген. Айтып турабыз. Рыскелди Силерден улам Иса көтөрүп турабыз. Талас Көпүрө базар. Менде. Мындай чыкпай. Мара айтты. Мен. Жайнак Жел таман Карагер. Курманбек Финик. Бастыралы. Актекпи. Аксакалдар, чыгып алыңыздар, атыңар өттү. Туугандар, өйдө кеткиле эми. Керек. Нуржигит барбы? Аз кошулат. Биз айтып турабыз. Булар 4 круг кой берет, 5 болуп Калганыңар эми. Өйдө чыгыңыздар кана, эй. Жок жактарга. Эй, эй. Кайсы Э, давай, чык сыртка, балдарды ал, э. Яла, чык, чык, чык ана. Чыкма, чыкма, чык. Чык, ал, э. Чык, чык. Бастыр, э, могу, чыгып, чыгып. Эй, мына биздики. Съемка каяктыкы? Каяктыкы, досум? Кайсы эмне деген? Федерация. Федерацияныкы. Атыңыз ким? Абай. Бишкек да. Эме, кийин алсак болобу, э? Федерациядан. Өткөн, 17-номер. Жогору, жогору өткүлө. Телефон жазып алсам болобу, абай? 60 деген байкебиз бар, ошондон аласыз. 7. Учурасызбы? Өзү менен да жолугуп сүйлөшүп калабыз. Бер. Ардактуу туугандар. Азыр тай чабыш, кунан чабыш, аламан ат чабыштын байгелери эң аягында Абай, э? Нуралы уюштуруп атпайбы? Кой койтуп подиумга чыгарып, алып келип алып, анан ошол жерден сүрөткө түшүп чогуу тапшырабыз. Себеби тайдыкын берип койсоң, тай чапкандар кетип калат экен. Кунандыкын берип койсоң, кетип калат. Ошон үчүн баарын аягында Мен менен турат го? катары менен отчет. Эй, мына Кетмен түбөдө керемет ат чабыш болду деп, анан ошол жерге. Эми баягы силер туура түшүнсөңөр, могу Кетмен түбөдө ат келгиле эме. Аппа, 10 000. Жараткан колдоп, Кудайым колдоп, мына кунандар жөнөдү. Азыр Улан байкен тизмени берсе, бүт айтабыз. Кырсыгы жок, мыкты утсун, 10 000. Мына кунандар жөнөдү. Улан байке, кагазды бербейсизби, айланайын? Сиз кызык киши экенсиз, айланайын. Же кагаз мага бербейсиз? 17 кунан экен. Ооба. Бүт эле баарын өзүм уюштуруп эле, өзүм эме кылчу элем. Мондай колонканы да даңкылдатып коюп эле жүрчү элем. Нуралыга да айтайын, Жыргалбекке да айтайын, ай. Мындан кийин ат чабыш болсо мага эле айткыла, бүт баарын өзүм уюштурам да, чын. Чын. Улан байке, келиңиз эми, ай, атаң көрө. Эки жолу диплом алгандан кийин эле бул киши баса албай калды. Кол чайып койгулачы, мына менин устатыма келе атат, ушу аштабасы да кыйын, а. Мени жама той бүткөндөн кийин о таштын арасына мени бастырбаңыз, ай. Улан байкеме кол чайып койгула, устатым келе атат. Азыр кеңири маалыматты берет. Кимдин кунаны каяктан кандай, канча айлампа чуркайт? Канча кунан бар? Жетимиш аке көз турабыз ушул жерде. Эми кунандар кетти. Кунандар төрт айлампа чуркайт, жарыяда баарын көрөсүңөр, баарын билесиңер. Могу жерде биринчи номердеги кунан төрт айлампа чуркагача мен тааныштыра берейин. Нургашка, бул Күнту Шалта, ата теги, өңү тору, гектар. Биринчи номердеги Нургашка кетип баратат. Бул Тотоев Алмазбектики. Саяпкер өзү Чойбеков Ислам чаап атат. Каражыгач, Шопок, Токтогул району. Туурабы я? Алтыке, туура айттымбы? Экинчи номерде Көк Сулуу. Бул Ростов, атасы Ростов, энеси импорт бээ экен. Эки жаш кунан. Байтал Сейитбеков Кайраттыкы, Үсөнов Азамат. Азамат Үсөнов бул мыкты саяпкер. Мына Азамат Астанага чейин барып ат чаап жүргөн жигиттердин арасында жүрөт. Мыкты саяпкерлердин катарын толуктайт. Мына ушу Азамат таптаган Көк Сулуу. Байсултан Камчыбеков чаап баратат. Чүй облусу, Асылбаш айылы, Сокулук. Үчүнчү номерде Тапан аттуу кунан, бул Нака Кыргызстандын кунаны. Жумадилов Кайнарбектики, саяпкер өзү Кайнарбек уулу Мурат чаап баратат. Торкен, Токтогул. Экинчи айлампага кеттиңер. Экинчи, төрт айлампа чабасыңар. Экинчиге кетип баратасыңар, экинчиге кетип баратасыңар. Ал эми бешинчи номердеги, төртүнчү номердеги Карлыгач аттуу кунан. Бул Дос атасы, энеси Жаконда, Кожоназаров Сүйүнтбектики. Саяпкер өзү Жакен уулу Алман чаап баратат, Токтогул району, Комсомол айылы. Бешинчи номерде Беш кашка кунан, жерде эркек. Атасы Жадекс, энеси Фортуна. Дүйшөнбиев Шейшеналыныкы. Могу токтогулдуктардын түшүнө кирген Шакин байкелик экен. Саяпкер өзү Шерхан чаап баратат, Талас, Суулум аймак, Айтматов району. Алтынчы номердеги Көк шумкар, атасы Принц, энеси Медина. Саид ээси, Дүйшөнбиев Шейшеналы, саяпкери Нуртилек чаап баратат, бул Токтогул районунуку. Жетинчи номерде Телтору, атасы Жүрөктору, энеси Принцесса. Нурбеков Бакайдыкы. Мына Абдукайым Амановго чейин Жалал Абад облусунун федерациянын жетекчиси болгон Нурбеков Бакай деген эрежесиз эр уруш боюнча жаман кыйын бала. Ат байге алып жүргөн жигит. Ушул жигиттин күлүгү Иманалиев Шамшы, Айтулуу, таластык Шамшы саяпкер. Таалайбеков Каниет чаап баратат, Жалал Абад, Аксы району. Сегизинчи номерде Айтумар, атасы Тулпар, энеси Яна. Бул Жаныбек уулу Темирландыкы, саяпкер өзү Мырзабеков Амир чаап баратат, Чүй, Сокулук, Күнту. Тогузунчу номерде Элес аттуу кунан, Айтумардын баласы. Өзүбеков Эмилдики, саяпкер өзү Арниет чаап баратат, Талас, Көкташ. 10-унчу номерде Нуркашка, атасы Анашит, энеси Мускашка. Асыранкулов Үсөндүкү, саяпкер өзү Сатылганов Нурулло чаап баратат, Талас, Бакайыр. 11-номерде Эверест, атасы Пахач, энеси Эдельвейс. Назанов Замир ээси, Жолдошев Ариет саяпкери, Акбаралиев Хантемир чаап баратат, Аксы району, Кош-Төбө айылы. 12-номерде Акбакай, бул дагы атасы Пахач, энеси Гамма, Ызаков Кутманбектики, саяпкер өзү Астаналиев Мунир чаап баратат, Аксы району, Кош-Төбө. Жана 13-номерде Океана аттуу байтал кунан, Кетман атасы, Жолдошу Уланбектики, саяпкер өзү Ырыскелдиев Иса чаап баратат, Талас, Көпүрө базар, Талас району. Ана андан кийин 14-номердеги Желтаман, өңү карагер, ургаачы байтал, Чүй ээси Жайнак, Каныбек саяпкери Ырыскелди чаап баратат. 15-номердеги Финик, өңү карагер, Байрактын баласы, Курманбек ээси Мурат чаап баратат, Актектир, Токтогул. Жана 16-номерде Байтерек, бул карагер байтал, Нуржигиттики, ээси өзү Ислам чаап баратат. Анан үчүнчүгө кеттиби я? Үчүнчүгө кеттиңер, ай. Ай, туура эле айтып атамбы? Үчүнчүгө кетти. Оппа. Азыр үчүнчүгө кетти. Азыр эми мына үчүнчү айлампага кетти. А эми мындай кылалы, ай, бир күлүп жайлап кол чаап койсоңор, менин устатым Улан байкеге сөз берейин эми, баягы жер шартын, эл шартын айтсын. Кечке эле бул бакай эле сүйлөй береби дейт, мен тиги кетмен төбөнүн кереметин айтам. Ооба, могу экиден диплом алгандар эле мага келип кыйын болуп атат, кол чаап койгулачы. Ооба, ай, карагылачы эми, ай, боореке, эми, агайын туугандар, могу Кетмен төбө керемет жер. Керимбай болуштун убагында аты жайдак эле чыгып жүргөндү тарых санжырадан билесиңер. Могурек жерде Токтогулдан кимдер гана чыккан эмес, таланттардын мекени, бийиктердин мекени. Могу Шамшыкал, Үч Терек, Тер Жайлак, эмне деген ат чабыштар өткөн мына ушу Кетмен төбө, Токтогулда. Себеби Кетмен төбө деген улуу, анан Токтогул району деп атпайбызбы, бирок Токтогул атабыз өзү деле Кетмен төбөлүк да, чынын айтканда. Ошон үчүн Кетмен төбөдө өтүп аткан той бул керемет, керемет той. Анан могу жер дагы ат майданда сонун. Могу видеодон эртең көргөндөр ойлойт, могу жер аябай сонун, топурагы жумшак, жана балдар жыгылып калса да, кайра чуркап кетет ушундай. Анан эң башкысы, азыр кунандар кетип атат, ушу касиеттүү жерде жакшы ат чабыш болуп атат. Азыр өзүңөр көрдүңөр, үчүнчү айлампа жыйынтыкталат дагы, могу жерден акыркы чечүүчү, жыйынтыктоочу айлампаны көздөй жөнөйт, решающий. Могу Жетимиш аке аксакал решающий десе, мен да решающий деп ийбедимби. Негизи мындай сонун, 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 мындай орусча кошпой сүйлөгөнгө аракет кылчу элем. Анан могу Жетимиш аке орусча сүйлөсө, мен да сүйлөбөй атпаймынбы. Эй, жыйынтыктоочу, төртүнчү жыйынтыктоочу айлампага кеттиңер. Жыйынтыктоочу айлампага фейс сонун, мыкты баратасыңар, мыкты, сонун. Кунандар мыкты баратат, мыкты баратасыңар, сонун. Карачы, чечүүчүгө кетти, мына байкагыла, чечүүчүгө кетти, жоон тобу менен кетти. Анан эме, могу фото фиништерди жакшылап карагыла, эй, калыстар. Нуралы, Улан байке, эй, могу экиден диплом алгандар, ай, барып тетиякты карап кызмат кылгыла, айланайын, ай. Ардактуу меймандар, ата ээлери, саяпкерлер, мына могу Кара Суу эме, те кунандардын кетип баратканын карагыла төртүнчү айлампага. Ошондо эме, фейсти мына чуркаганын карагыла, жол тобу менен кетип баратат, туурабы? Я, жакшы кетип баратабы? Я, Алтыке, сонун кетип баратабы? Мындай боло бербейт да, карачы, эми кунандар. Ошон үчүн, калыстар, жакшылап могу жерден биринчи, экинчи, беш байге бар, беш байге. Мен жана айткам, дагы да кайталайм азыр. А байгелер аягында тапшырылат. Тай, кунан, аламан бүт аягында баарын байгени тапшырабыз. Анан моореки, кудай буюрса, кийинки чабышта, Нуралы, могу кийинки чабышта байге алсын, ошондо деле сен байге берет болушуң керек. Ушул эми бул буйруктан баары. Эми болду эми, иним, кийинкиде байге ал. Аракетиңе рахмат. Болду эми. Атты кыйнаба. Кийинкиде байге ал. Жок, кое бергиле эмес, азыр мына ушу менен бүтөт да. Мен айтпадым эми. Мына эми жакшылап карагыла. Эй, финишти карагыла. Эй, финишти. Ой, кой бергиле. Беш байге. Кунандын баш байгеси 103 000 сом мына. Баш байге 103 000 сом. Эй, могу. Эй, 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 жакшы, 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 жакшы. Жакшы, жакшы. Жашыл көйнөк, жашыл шым. Атаңдын көрө карачы. Эй, бали. Ай, баракелде, баракелде. 17-чи. Моборекет, кунандын ээсинин жүрөгү болкулдап атса керек азыр, э? Экинчи мына могу беш качка жер ашка келди, андан кийин тору келди. Могу үчүнчү чапкан бала килейгенде бар экен, киши беш байге. 13 6 6 5. Калыстар айтсын, ана мен тайдыкында, кунандыкында азыр тиги бүт такталгандан кийин, могу Улан байке тактагандан кийин мен биринчи, экинчилердин баарын айтам. Баракелди, мыкты. Азыр аламанды даярдай бергиле. Достор.